саламатсыңар балдар. Химия сабагын окуп үйрөнүүнү улантабыз. Балдар, биз буга чейин органикалык заттардын айрым класстары менен тааныштык. Бүгүн ошол органикалык заттардын айрым класстарын тереңирээк касиетин, түзүлүшүн, курамын билүү максатында маселе иштейбиз. Бүгүнкү сабактын темасы органикалык заттардын курамындагы химиялык элементтердин массалык үлүштөрү боюнча формулаларды табуу, күйүү реакциялары боюнча органикалык заттардын формулаларын табуу. Бүгүнкү сабакта органикалык заттардын курамындагы химиялык элементтердин массалык үлүштөрү боюнча формулаларды аныктоону үйрөнөбүз. Күйүү реакциялары боюнча органикалык заттардын формулаларын түзүүгө көнүгөбүз. Келгине анда балдар маселеге көңүл буралы. Органикалык заттардын курамындагы химиялык элементтердин массалык үлүштөрү боюнча химиялык формуланы табууну үйрөнөлү. Маселе. Балдар, маселе чыгарууда берилишин жакшылап окуш керек. Берилишине көңүл бурабыз анда. Курамы 88,89% көмүртекти кармап жүргөн углеводороддун азот боюнча тыгыздыгы 1/1929 барабар. Бул углеводороддун курамын туюнткан молекулалык формуласын түзгүлө, анын изомерин жазып атагыла. Маселенин биринчи берилишин жазып алабыз балдар. Көмүртектин проценттик үлүшү 88,89% барабар. Бизге белгисиз болуп жаткан углеводороддун азот боюнча тыгыздыгы 1/1929 барабар. Биз табышыбыз керек углеводороддун формуласын, башкача айтканда CxHy. Чыгаруу. Бирикменин курамындагы суутектин массалык үлүшүн эсептеп чыгарабыз. Балдар, углеводороддор бул көмүртек жана суутектен турат деп айттык. Бизге берилип аткан углеводороддун курамынын 88,89% көмүртек түзөткөн, ал эми суутектин проценттик үлүшү белгисиз. Эгерде биз затты 100% деп алсак, башкача айтканда углеводороддо, анын 88,89% көмүртек түссө, калган 11,11% демек балдар суутек түзөт. Бирикменин курамындагы көмүртек жана суутек элементтеринин атомдордун сандарын чыгаруу. CxHy барабар 88,89% бул көмүртектин проценттик үлүшүн бөлөбүз көмүртектин салыштырмалуу атомдук массасына. Көмүртектин салыштырмалуу атомдук массасы бул мезгилдик системада берилген. Катыш суутектин проценттик үлүшү 11,11% барабар. Аны суутектин салыштырмалуу атомдук массасына, башкача айтканда 1 бөлөбүз. Барабар 88,89 12 бөлсөк 7,41 чыгат. Катыш 11,11 1 бөлсөк кайра эле 11,11 чыгат. Бул жерде чыккан санды балдар эми кичине санына бөлүп жиберебиз. Бул жерде кичине сан 7,41. CxHy барабар 7,41 7,41 бөлөбүз. Катыш 11,11 7,41 бөлөбүз. Барабар 7,41 7,41 бөлсөк 1 болот. Демек бул көмүртектин атомунун саны. Ал эми 11,11 7,41 бөлсөк 1,5 чыгат. Бул суутектин атомунун саны. Бирикменин курамында атомдор бүтүн сан түрүндө кармалып жүрөт. Ошондуктан суутек атомунун 1,5 санын бүтүн санга келтирүү үчүн көмүртек менен суутектин атомдору 2 көбөйтүлөт. Балдар, биз атомду 1, 2 деп бүтүн сан менен айтабыз, бирок 1,5 же 2,5 деп айта албайбыз. Ошол себептен
çıkkan sandı biz iki eseleybiz. Cx h y barabar 1 katış 1,5. 2'ye göyde turgan bolsok demek 2 katış 3 degen san gelip çıkat. Bul jerde kömürtektin atom sanı 2, suutektin sanı 3'kö barabar boldu. Biz эсептөө жолу менен ушул формуланы аныктадык. Эми балдар, ушул формула бизге белгилүү болгон органикалык заттардын классына туура келеби, ошону көрөлүк. Алкандын жалпы формуласы CN H2N плюс 2'ге барабар. Эгерде көмүртектин саны 2'ге барабар болсо, суутектин саны 6'га туура келет. Демек бул алкандарга туура келбей турган формула. Андан кийин цикло алканды көрөлү. CN H2N жалпы формуласы. Эгерде C2'ге барабар болсо, H4'кө барабар болот. Бирок цикло алканда көмүртектин атом саны 3'төн кем болбошу керек. Демек бул формула туура келбейт. Алкендерде жалпы формула CN H2N. Формулага салып көрсөк, C2'ге барабар болгон учурда H4'кө туура келиш керек. Алкиндер CN H2N минус 2. Eğer de C2'ye barabar bolsa, demek H dağı 2'ye barabar bolot. Bul jerde baldar salıştırıp karap körsöңөр, eч кандай класска туура келген жок. Бул учурда маселеде берилген тыгыздык деген чоңдукка көңүл бурабыз. Биз азыр аныктаган C2H3'тү молекулалык массасын эсептеп чыгарабыз жана тыгыздык аркылуу бизге белгисиз болгон углеводороддун молекулалык массасын аныктап салыштырып көрөбүз. Келгиле анда C2H3'tün mol массасын эсептеп көрөлү. Формулада 2 атом көмүртек турат, аны көбөйтөбүз, атомдук массасы, көмүртектин атомдук массасы 12'ге барабар. Кошулган 3 атом суутек көбөйтөбүз, атомдук масса суутектики 1'ге барабар. Жалпы суммаласак 27 грамм мол. Бул C2H3'tün молдук массасы болду. Эми биз белгисиз болуп жаткан углеводороддун массасын аныктап көрөлү, моль массасын. Бул жерде азот боюнча тыгыздыгы углеводороддун бизге белгисиз болуп жаткан углеводороддун тыгыздыгы 1/1000-929 барабар болчу. Аны азоттун молекулалык массасына көбөйтөбүз. Башкача айтканда 28'ге. Барабар, бул жакта көбөйтө турган болсок 54 грамм моль чыгат. Балдар, көрүп атасыңар, демек бул сандар туура келбейт. Эсептөө боюнча углеводороддун молдук массасын, башкача айтканда 54 грамм молду, C2H3 формуласынан келип чыккан молдук массага, башкача айтканда 27 грамм мольго бөлөбүз. 57 грамм моль бөлүнгөн 27 грамм моль 2 деген сан келип чыгат. Бул 2 деген санды биз формулага көбөйтөбүз. Башкача айтканда, формуладагы сандарды 2 эселейбиз. Бул жерде C4 H6 деген формула келип чыкты, балдар. Эми ушул заттын моль массасын эсептеп көрөлү. Бул жерде көмүртектин атом саны 4'кө барабар. Көбөйтөбүз, көмүртектин салыштырмалуу атомдук массасы 12'ге барабар. Кошулган формулада 6 атом суутек. Аны көбөйтөбүз, суутектин салыштырмалуу атомдук массасы 1'ге барабар. Жалпы суммаласак 54 грамм мольго барабар. Демек, балдар, бизге берилишинде берилип жаткан массага туура келди. Эми бул формуланы бизге белгилүү болгон органикалык заттардын класстарынын жалпы формуласына салып көрөлү. Туура келеби аныктап көрөлү. Алкандарда эгерде C4'кө барабар болсо, анда H 10'го туура келет. Демек бул зат алкандарга кирбейт. Циклу алкандарда CN H2N деген формулага салсак, C4 болот, ал эми H8'ге барабар. Демек циклу алканга да туура келбейт бул зат. Андан кийин алкендер, бул дагы C4 H8 болот. Буга дагы туура келген жок бул формула. Ал эми алкиндердин жалпы формуласы CN H2N минус 2 болуп атат. Ушул формула негизинде C4 болсо, H6'га барабар болот экен. Балдар, бул зат алкиндер классына кирет.
Birikменин молекулалык формуласы C4H6 чексиз углеводород, ал эки түрдүү изомерди пайда кылат. Бул жерде үчтүк байланыш тараптан номерлейбиз. Бул заттын аты бутин 1. Жана ушул заттын экинчи изомери бар. Бул бутин 2 деп аталат. Бул маселенин жообу курамында 88,89% көмүртекти кармап жүргөн заттын молекулалык формуласы C4H6 бутинге туура келет, же болбосо бутадиенге туура келет. Бул чексиз углеводород. Балдар, экинчи маселени чыгарууда биз күйүү реакциясы деген эмнекени эсибизге түшүрүп кетеличи. Күйүү реакциясы жана кычкылдануу реакциясы бул кычкылтектин катышуусу менен жүрөт. Бирок күйүү реакциянын айырмачылыгы жылуулук жана жарыктык бөлүнүп чыгат. Ал эми кычкылдануу реакциясында жылуулук жана жарыктык бөлүнүп чыкпайт. Мисалы, кагазды күйгүзсөк, бул күйүү реакциясы болот. Ал эми тамакты жылуу жерге коюп койсок, ал тамак ачып кетет. Демек ал жерде кычкылдануу реакциясы жүрдү. Органикалык заттар кычкылтектин катышуусу менен күйүүгө дуушар болот дегенбиз балдар, эсиңерде болсо. Органикалык заттар күйгөндө, демек көмүр кычкыл газы жана суу пайда болот. Келгиле эми экинчи маселенин берилишин жакшылап карайлы. 3 грамм газ абалындагы углеводородду күйгүзгөндө 8,18 грамм көмүртектин 4 валентти оксиди жана 5,14 грамм суу пайда болду. Бул газдын аба боюнча тыгыздыгы 1,3 барабар. Ушул газдын курамын туюнткан молекулалык формуласын түзгүлө. Маселени чыгарууда берилишин жазып алабыз. Бул жерде көмүр кычкыл газынын массасы 8,18 граммга барабар. Ал эми суунун массасы 5,14 барабар. Углеводороддун формуласы бизге белгисиз, ошондуктан углеводород деп жазабыз дагы, мунун массасы 3 граммга барабар. Углеводороддун аба боюнча тыгыздыгы 1,3 барабар болду. Биз табышыбыз керек CXHY, башкача айтканда углеводороддун химиялык формуласын аныкташыбыз керек. Бул маселени чыгарууда күйүү реакциясын карап көрөлү. Демек бул жерде N сандагы углеводород, N сандагы кычкылтек менен аракеттенишип, N сандагы көмүр кычкыл газын жана N сандагы сууну пайда кылат. Көмүр кычкыл газынын курамынан биз көмүртектин массасын аныктай алабыз. Себеби көмүр кычкыл газынын курамында көрүп атасыңар, көмүртек атому кармалып жүрөт. Ошондой эле суунун курамынан биз суутектин массасын аныктап алсак болот. Келгиле анда чыгарып баштайлы. Углеводород күйгөндөн кийинки заттардын курамындагы көмүртек жана суутек элементтеринин массаларын аныктайбыз анда. Көмүр кычкыл газынын моль массасын эсептеп көрөлү. Көмүртектин атом саны 1, ал эми салыштырма атомдук массасы 12 барабар. Кошулган кычкылтек атомунан 2 атом кармалып жүрөт, аны салыштырма атомдук массага 16 көбөйтөбүз. Барабар жалпы сумма 44 грамм моль. Демек бул көмүр кычкыл газынын мольдук массасы болду. Биз муну массага айландырып алсак, m барабар mu көбөйтүлгөн ню. Бул формулага салсак, мюбуз 44 грамм мольго барабар. Көбөйтөбүз 1 мольго. Себеби көмүр кычкыл газынын молекуласын көрүп атасыңар, бир эле молекула турат. Моль менен моль кыскарат дагы 44 грамм калат. Бул көмүр кычкыл газынын массасы. Балдар, келгиле суунун моль массасын эсептеп алалы. Суунун курамында 2 атом суутек кармалган. Аны көбөйтөбүз, суутектин салыштырма атомдук массасы 1 барабар. Кошулган кычкылтектин атом саны 1 барабар. Аны көбөйтөбүз, кычкылтектин салыштырма атомдук массасы 16. Жалпы суммасы 18 барабар бол. Демек бул суунун мольдук массасы. Бул мольдук массаны массага айландыра турган болсок, m H2O барабар.
18 gram mol, bul moldük massasın köytöz molgo nyuga. Mol menen mol kıskarat. Jana 18 gram kaldı. Bul 18 gram sonun massası boldu baldar. Белгиле балдар, эми көмүр кычкыл газынын курамындагы көмүртектин атомунун массасын эсептейбиз. Бул жерде көмүр кычкыл газынын массасы 44 грамм. 44 грамм көмүр кычкыл газында 12 грамм көмүртек атомы кармалып жүрөт. Ал эми 8,18 грамм көмүр кычкыл газынын курамында канча массадагы көмүртек кармалып жүрөт? Demek biz x gramını tavışağız gerek. X gram C barabar. 8,18'di köytöz 12'ye. Jana bölöbüz 44 gramga. Barabar 2,14 gram çıktı. Bul kömürtek atomunun massası. Demek bul jerde biz x'ti tavıp aldık. Andan keyin суунун курамындагы сутек атомунун массасын аныктап көрөлү. 18 грамм бул суунун массасы. 18 грамм суунун массасында 2 грамм сутек атомы кармалып жүрөт. Себеби балдар, суунун курамын көрүп атасыңар, H2O. Бул жерде 2 атом сутек кармалып жүрөт. Ошол себептен 2 грамм деп алабыз. Ал эми 5,14 грамм суунун курамында канча сандагы сутек атомы кармалып жүрөт? X gram sutek barabar. 5,14 gramdı köytöz 2 gramga, anı bölöbüz 18 gramga. Barabar 0,16 gram. Bul demek sutektin massası. Baldar 5,14 gram sunun kuramında 0,16 gram sutek karmalıp jüröt eken. Al emi 8,18 gram kömür kışkıl gazının kuramında 2,14 gram kömürtek karmalıp jüröt. Esiñerde bolso baldar, reaksiyaga 3 gram углеводород кирген реакцияга. Ал эми реакциянын натыйжасында кайра эле 3 грамм зат пайда болду. Демек балдар, жоктон бар болбойт, бардан жок болбойт деген сөзгө дагы жолу ынанып кетсек болот экен. Көмүртектин 4 валентти оксидинин жана суунун курамындагы көмүртек жана сутектин массаларына таянып, аталган элементтердин атомдорун санын аныктайлы эми балдар. Көмүртек жана сутек элементтерин катыштарын түзөбүз. CX HY барабар. Көмүртектин массасы 2,14'кө барабар. Аны бөлөбүз көмүртектин салыштырма атомдук массасына. Башкача айтканда 12'ге. Катыш 0,16. Бул сутектин массасы, аны сутектин салыштырма атомдук массасына бөлөбүз. 2,14'tü 12'ге бөлсөк 0,12 чыгат. Бул көмүртектин саны болуп атат. Ал эми 0,16'ны 1'ге бөлсөк, кайра эле 0,16 чыгат. Бул жерде эң кичине санына бөлүп жиберебиз балдар. Бул жерде 0,12 жана 0,16 деген сандар чыкты. Кичинеси бул 0,12 болот. CX HY барабар 0,12'ni 0,12'ге бөлөбүз. Катыш 0,16'ны 0,12'ге бөлөбүз. Барабар 0,12'ni 0,12'ге бөлсөк 1 чыгат. Ал эми 0,16'ны 0,12'ге бөлө турган болсок 3 чыгат. Бул жерде 1 бул көмүртектин атомунун саны, ал эми 3 деген сутектин атомунун саны. Демек балдар, биз формуланы аныктадык. Бул формула CH3. Белгилейбиз, ушул CH3 кайсыл класска туура келерин аныктап көрөлү. Алкандардын жалпы формасы CNH экен плюс 2. Эгерде C 1'ге барабар болсо, H 4'кө барабар болот. Бул алкандарга туура келбейт бул формула. Циклоалкандар. Бул жерде C 1 болсо, H 2. Дегеле циклоалкандарда мындай формула жок, мындай зат жок башкача айтканда. Алкендердин формасын көрөлү. Бул жерде да CH2 деген формула келип чыкты, бирок мындай формула заттын курамына туура келбейт. Андан кийин алкиндер классын көрөлү. Бул жерде да CH
Демек, бул жерге дагы туура келбейт. Бул учурда балдар бизге дагы бир чоңдук белгилүү. Бул ошол углеводороддун тыгыздыгы берилген. Демек, ошол тыгыздык аркылуу бизге белгисиз болуп жаткан углеводороддун молекулалык массасын эсептеп алууга болот. Келгиле биринчи биз аныктаган CH3 формуласынын массасын эсептеп көрөлү. Бул жерде көмүртек атом саны 1ге барабар, көйтөс салыштырма атомдук массасы 12ге барабар, ага 3 атом суутекти кошобуз жана атомдук массасы 1ге барабар. Жалпы суммасы 15 грамм моль. Ал эми бизге белгисиз болуп жаткан углеводороддун массасын эсептеп көрөлү. Абанын массасы 29га барабар. Балдар, аба бир нече компоненттен турат. 78% азоттон, 21% кычкыл тектен, инерктүү газдардан, чаң түтүндөн. Ошол себептен абанын массасы 29га барабар деп кабыл алынган. Аны көбөйтөбүз, аба боюнча тыгыздыгы углеводороддун 1/3 барабар. Натыйжада 30 грамм мольго туура келип атат. Демек, балдар, 15 грамм моль 30 грамм мольго туура келген жок. Бул формула аныкталган жок. Бул учурда эсептөө боюнча углеводороддун мольдук массасын, башкача айтканда 30 грамм мольду CH3 формуласынан келип чыккан мольдук массага, башкача айтканда 15 грамм мольго бөлөбүз. 30 грамм мольду 15 грамм мольго бөлсөк 2 деген сан келип чыкты. Жанагы чыккан формуланы, демек, 2 эселейбиз. 2 жана 6 деген катыш чыкты. Бул жерде формула, демек, C2H6га туура келди. Эми келгиле балдар, жанагы негизги класстарына тиешелүү болгон органикалык заттардын жалпы формасын салып көрөлү. Алкандарды карап көрөлү. C2 барабар болсо H6га туура келет. Циклоалкандарда C2H4, демек, мындай формула жок. Алкендерди карап көрсөк, C2 болсо H4ге барабар. Ал эми алкендерде C2 болсо H2ге барабар. Демек, бул зат балдар алкандар классына туура келет. Углеводороддун курамын тоюнткан молекулалык формуласы C2H6. Ал эми кыскартылган структуралык формуласы CH3CH3. Толук структуралык формуласын көрүп жатасыңар балдар. Келгиле мольдук массасын да эсептеп салыштырып көрөлү. Бул жерде көмүртектин атом саны 2ге барабар, аны салыштырма атомдук массасы 12ге көбөйтөбүз. Кошулган 6 атом суутек жана аны атомдук массасына көбөйтөбүз 1ге барабар 30 грамм моль. Демек, мольдук массасы туура келди. Жообу чектүү углеводороддун формуласы C2H6 болду балдар. Балдар, бүгүнкү сабакта органикалык заттардын курамындагы химиялык элементтердин массалык үлүштөрү боюнча формулаларды табууну үйрөндүк жана күйүү реакциялары боюнча органикалык заттардын формулаларын аныктоону билдик. Ушуну менен балдар, бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.